Suzak rayonunda 1-nji iyulga караган түнү орун алган окуяда 18 жаштагы жигит кайын журтуна жубайын алып кетүүгө барып, бирок ага каршылык көрсөткөн кыздын тайенесине 16 жолу таятасына 3 жолу бычак сайган. Андан соң аялынын колу бутун скотчтоп өз үйүнө алып кеткен. Жасаган кылмышынан соң жашынып жүргөн шектүү ошол эле күнү табылган. Окуя болгон жерде кароо жүргүзгөн учурда ашкан абычагы жана шапкадан жасалып, көзү, оозу оюлуп жасалган шапка алынган, маска алынган. Кылмыштын изин суутпай Сузак районунун ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан шектүү катарында маркумдун күйөө баласы Сузак районунун 2002 жылы туулган жараны кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Шектүү жигиттин жубайы учурда 3 айлык кош бойлуу. Жаш жубайлар ушул жылдын февраль айында баш кошкан. Өзүнүн ата-энеси ажырашып, ал тайкесинин колунда чоңойгон. Бир нече жыл мурун тайкеси каза болуп, анын кароосуз калган үйүндө өзү жубайы менен жашап келген. Ал кызганычтан улам келинчегин акыркы 2 айдан бери сабап жүргөн. Бул окуяга үй бүлөдөгү чыр чатактар себеп болгон. Же болбосо 2002 жылы туулган Сузак районунун тургуну менен анын аялы да 2002 жылы туулган жаран болгон. Экөөнүн ортосунда пикир келишпестиктер боло бергендиктен 2 айдын ичинде уруш жаңжалдардан улам келин өзүнүн үйүнө, ата-энесинин үйүнө келе берген. Үрөй учурган окуя октябрь айында тагыраак ушул үйдө орун алган. Окуянын негизинде шектүүнүн кайненеси каза болуп, ал эми кайнатасы учурда жандандыруу бөлүмүндө жатат. Ал эми бул үйдө азыр шектүүнүн келинчеги ошондой эле 2 жаш бала жашап жатат. Кыздын жараат алган таятасы алгач октябрь аймактык ооруканасына жеткирилген. Абалы оор, бейтап ошол эле күнү областтык клиникалык оорукананын жандандыруу бөлүмүнө жаткырылган. Бүгүн травматология бөлүгүнө которулуп, учурда абалы орто. Диагнозу колоторезная рана. Моюн жактан бир, анан кийин далын ортосуна 2 жолу бычак менен сайылган да. Бизге бияк алып келишкен. Алып келгенде акыбалы оор болчу. Бир күн жандандыруу бөлүмүндө жатты. Ал жерде дарыланып, дармектердин баарын алып, дарыгерлер көрүп, анан бүгүн муну травматология бөлүмүнө которулду. Азыр бейтаптын акыбалы бир топ жакшы. Кылмышка шектүү жаранын жубайы жолдошунун мүнөзү башында жакшы болгонун айтат. Акыркы учурларда ачуусу бат келип сабаган учурларга барган. Мындан ары аны менен жашай албастыгын да айтууда. Эскерте кетсек, кыздын өзүнүн апасы Орусияда болгондуктан ал таята тайенесинин колунда чоңойгон. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-канал, Сузак району.